Эмне үчүн бала китепке эмес, телефонго кызыгат деп менден көпчүлүк ата энелер суроо узатышат. Анын бир себеби, телефондон бала өзүнө жаккан маалыматтарды таба алат. Телефон ушунчалык маалыматка бай, ичинде түркүн түстүү, баланын кызыкчылыгын ойгото ала турган инструмент катары чыга келди. Ал эми менин практикамда көпчүлүк окуучулар мектеп программасындагы окуу китептери менен чектелип калышкан. Бул китептер менен сиз балаңызды эч качан китепти сүйдүрө албайсыз. Мунун чечүүнүн бир жолу: китеп телефонго конкурент боло алган, балаңыз өзү тандап, сүйүп жактырган, кызыктуу, жашына, каалоосуна, баалуулугуна жана жынысына дал келген китеп тандап алып бериңиз. Ошондой эле балаңыз китепти окуган соң, андан эмнени окугандыгын сурап, таң калган, суктанган эмоцияңызды билдириңиз.